Ассалому алейкум, урматтуу менин мекендештерим жана биздин каналдын көрүүчүлөрү! Амансыздарбы, туугандар? Эсиңиздерде болсо, 2 жума алдын ушул үйдөн үч бөлмөлүү квартира чыгарган болчук. Көпчүлүгүңүздөр көргөнсүздөр, биздин YouTube, Telegram, WhatsApp группаларга чыккан болчу. Баасыны 550 миң рубль деп чыгарган болчук. Биздин аксылык мекендешибиз келип алган болчу. Бүгүнкү күндө, туугандар, ушул эле домдун жанынан өтө сонун вариант чыгып атат. Эки бөлмөлүү квартира, 44 квадратный метр, туугандар. Адрес боюнча, туугандар, адрес: Ярославская область, поселок Октябрьский. Ушундай болгон. Могул жакты көрүп атасыздар, Озон, Вайлдберриз, бүт баардыгы бар экен. Нары жакта магазин Пятерочка, Магнит, 200 метр ары школа, садик, бүт баардыгы бар экен да, туугандар. Ушундай болгон домдон көрдүңүздөр. Жүрүңүздөр анда эмесе, үйдүн ичин бир сыйра кирип көрүп чыгалы, анан баасын айта кетебиз. Видеого бирден класс басышты унутпайбыз, былчытып класстарды басабыз. Мына ошондой болуп, подъездден киргенде көрдүңүздөр, кошуналары бүт баардыгы жашашат экен. Могул жакта болсо биз кире турган эшик, туугандар. Квартира биринчи этажда жайгашкан. Кана, бисмилля деп кирели. Киргенде холл, оң жакта кухня жайгашыптыр, көрдүңүздөр. Бул жакта болсо жата турган бөлмөлөрү жайгашыптыр, санузел, бүт баардыгы бар экен. Кана, жүрүңүздөр, кухнядан баштай берели. Ушундай болгон кухнясы бар экен, көрүп атасыздар. Потолоктор сонун, айнектери жакшына. Отопление, туугандар, отопление центральный отопление, суу, газ, бүт баардыгы бар экен. Бул жак кухня болуп калды. Дальше көрө беребиз. Бул жакта санузел, ал жагын анан көргөзөлү. Жүрүңүздөр, могу зал экен. Ушундай болгон чоң зал, көрүп атасыздар. Эми бир сыйра аяк биягыны ремонт кылып койсо, сонун үй болуп калгыдай. Отопленияны көрдүңүздөр, айнектер бүт пластиковый айнек экен. Ушундай болгон. Могул жакта болсо дагы бир спальный бөлмөсү бар экен, кичинекей тыкан, көрдүңүздөр. Бул жакта деле айнеги пластиковый айнектен, отопление центральный отопление, көрдүңүздөр. Бул экинчи бөлмөсү болуп калды, туугандар. Ушундай болгон потолоктор ордунда. Жүрүңүздөр, дальше көргөзө беребиз. Санузел, туалет, ванна, душуну көргөзөлү. Квартира, дагы бир жолу кайталап кетебиз, 44 квадратный метр, туугандар. Ушундай болгон. Бул жакта санузел, ванна, душ, көрүп атасыздар. Эми бир сыйра аяк биягын бул жакты деле ремонт кылып койсо. Көрдүңүздөр, Аристон в рабочем состоянии. Нары жакта болсо унитаз экен. Бул жакта унитазы отдельный экен, көрдүңүздөр. Ушундай вариант. Дальше көргөзө беребиз. Өтө жакшына вариант экен. Мына могул жакта кошуналар, дагы бир жолу кайталап кетебиз, кошуналар бүт баардыгы жашайт экен. Караштырып көрөсүздөр. Көпчүлүгүңүздөр пропискага сурап атасыздар, пропискага деле өтө сонун вариант экен. Бүт баардыгын көргөзүп чыкты окшойт. Мына, туугандар, көрүп чыктыңыздар, ушундай вариант экен. Үйдүн сыртынан дагы бир жолу көргөзүп өтүңүз. Үйдүн сыртынан ушундай көрүнүш: мектеп, бала бакча, детский сад, магазин Пятерочка, Магнит 200 метр болгону, туугандар. Караштырып көрөсүздөр. Документ маселеси боюнча, туугандар, бүт баардыгын текшердик. Ограничение, запрет, залог, бүт баардыгы таза. Келесиздер, үйдү көрөсүздөр, жагып калса, сразу оформление, туугандар. Эң негизгиси, үйдүн баасы боюнча, үйдүн баасы 450 миң рубль, долларга где-то 4000, 4500 доллар болуп калабы, где-то ошондой болуп калат. Караштырып көрөсүздөр. Телефон номерлерди экрандын астыга калтыра кеттик, чалып байланыша бересиздер. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө аман туруңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху.